Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Токтоол Туманов пневмониядан кайтыш болду. Маалыматты Республикалык инфекциялык оорукананын башкы дарыгери Гүлжигит Алиев тастыктады. Анын айтымында эл өкүлү 6 апрель түнү каза болгон. Бейтап коронавирустук пневмониянын оор түрү менен ооруканага түшкөн. Ал 1 апрелде жандандыруу бөлүмүндө жаткырылган. Кечээ саат 22:00 көз жумду, деди Алиев. 55 жаштагы Токтоол Туманов 2004-2010 жылдар аралыгында Жалал-Абад шаардык кеңешинин 2010-2012 жылдары Жогорку кеңештин депутаты болгон. Андан соң мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунун алдындагы мүлк мамлекеттик ишканасынын директору болуп иштеген. Кыргызстанда соңку бир сутка ичинде COVID-19 дагы 3 бейтаптын өмүрүн кыйды. Анын экөө Бишкекте, бири Чүй облусундагы ооруканада жаткан. Коронавируска каршы күрөш боюнча республикалык штаб 7 апрелде билдиргендей, бир суткада вирус 161 кишиден жаңы аныкталды. Акыркы күндөрдө илдетке чалдыккандар айыккандардан кыйла көп болууда. Оору жугузуп алгандар негизинен Бишкек менен Чүйдө катталып жатат. Министрликтин жаңы эсеби боюнча пандемия башталган 2020 жылдын март айынан тартып вирустан кайтыш болгондордун жалпы саны 1512 кишиге жетти. Пандемияда оору жугузуп алгандардын расмий эсеби 89438 кишини түздү. Анын 85496'sı айыкты. Акыркы бир суткада 108 бейтап сакайып чыкты. Расмий маалыматка караганда учурда 690 бейтап ооруканаларда дарыланууда. Үй шартында дарылангандар 623 киши. Акыркы аптада дүйнөдө коронавирустан каза болгондордун саны 11% өсүп, 1,5 айдан бери COVID жуктургандардын саны кыскара элек. Бул тууралуу дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму кабарлады. Дүйнөнүн бардык бурчунда аталган вирусту жуктургандардын саны өсүп, акыркы жумада эле 4 миллион жаңы учур катталды. Коронавирустан өлүм учурлары өткөн жумага салыштырмалуу 11% көбөйдү. Оору 71 миңден ашык адамдын өмүрүн алган деп айтылат билдирмеде. Уюмдун маалыматына караганда түштүк чыгыш Азияда коронавирустан өлүм учуру 46% түзсө, түндүк жана түштүк Америкада 15%, чыгыш жер ортолук деңизде 7% жана Европада 2%га жетти. Кыргызстандын ички иштер министрлиги юристтер коомчулугунун мыйзамдарга киргизилген өзгөртүүлөр боюнча сынына жооп берди. Мекеме юристтердин бир нече мыйзамдар коомдук талкууга коюлбай жана экспертизасыз өзгөртүлдү деген билдирүүсүн четке какты. Контролдук сатып алууну кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестрине каттабай эле жүргүзүүгө болот деген маалыматты да төгүндөдү. 2021 жылдын 27 январында Жогорку кеңеш кылмыш, кылмыш жазы, кылмыш аткаруу кодекстерине пробация жөнүндө мыйзамга киргизилген өзгөртүүлөрдү колдогон. Президент ага кол койгондон кийин 29 мартта күчүнө кирген. Аны өзгөртүүнү ички иштер министрлик сунуштап, муну аталган мыйзамдардагы боштуктарды жоюу аракети катары түшүндүргөн. Кыргызстанда жасалган кылмышка шектелген 5 бала Орусияда кармалды. Бул маалыматты ички иштер министрликтен билдиришти. Маалыматка ылайык алдамчылык боюнча мамлекеттер аралык издөөдө жүргөн 30 жаштагы таластык жаран кармалып, Москванын СИЗОсуна камалды. Ошондой эле Ош облусунун 44 жаштагы жергиликтүү тургунунун жайгашкан жери аныкталды. Аны дагы алдамчылык кылган үчүн өзгөн ички иштер бөлүмү издеп жүргөн. Алдагы Москва СИЗОсуна камалган. Зордуктоого шектелген 28 жаштагы Чүй облусунун тургуну да кармалган. Азыр кармалгандарды жоопко тартуу үчүн компетенттүү органдарга өткөрүп берүү маселеси чечилүүдө. Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев 2010 жылдын 7 апрелиндеги элдин максаттарынын көпчүлүгү ишке ашпай калганын айтып, ал үчүн күрөш уланат деп билдирди. Бул тууралуу Текебаев партиялаштары менен Алатоо аянтындагы аксы жана апрель окуяларында курман болгондорду эскерүү монументине гүл коюп жатып айтты. Партиялаштарымдын алдында курман болгон баатырларды эскерип, таазим кылып отуруп, максаттар үчүн күрөш улана берерин жарыялайм, деди Текебаев. Текебаев 7 апрелде элдик бийлик орнотуу максаты болгонун кошумчалады. Убактылуу өкмөттүн мүчөсү катары саясатчы Өмүрбек Текебаев 2010 жылы 7 апрелден кийин конституцияны жазуу процессинин башында турган. Тажикстандын президенти Эмомали Рахмон 7 апрелде Согди облусуна иш сапары менен жөнөдү. Бул тууралуу Азаттыктын тажик кызматы кабарлады. Маалыматка караганда Рахмон Согди облусунда Нурузга байланыштуу майрамдык иш-чараларга, социалдык экономикалык объектлердин ачылышына катышат. 10 апрелге чейин улана турган сапардын жүрүшүндө Исфара районундагы Кыргызстан менен чектешкен Ворух айылына да барат.
Мегаком компаниясы Кыргызстандагы кумтөрдөн кийинки эле эң кирешелүү мекеме болуп саналат. Бирок аталган компанияга ким барбасын өнүктүрүп кете албай келет. Акылбек Жаманкулов депутат кезинде Мегаком компаниясынын ишмердүүлүгүн кескин сынга алып келген. Ошондой эле компаниянын жетекчилери ири өлчөмдө айлык акаларын айтып чыккан. Мен токтолуп кеткен келет мына ЗАО Альфа Телеком Мегаком боюнча жетекчисин акылады 300 000 сом экен. Бонус, премия тигуларын бар кошулганда 700 800 000 сом экен. Бул кандай показательдердин негизинде ушундай айлыктарды өзлөрүнө коюп алып атышат? Телеком предбанкротный состояниеда турат. 100 000 сом айлык жетекчиси коюп алыптыр. Жаманкулов өзү дайым сындап келген Мегаком компаниясына жетекчи болуп келген соң деле аталган мекемеде олуттуу өзгөрүү болбогонун адистер белгилеп келишет. Акылбек Жаманкулов Мегакомдогу жетекчилердин айлыгын кыскарттым деп билдирген. Бирок кыскаргандан кийинки суммасы деле 200 000 сомду чапчыган. Ошондой эле Алиярбек Абжалиевдин бир тууган агасы Ыктыярбек Абжалиев Мегакомго бөлүм башчы болуп дайындалган. Коомчулуктун сынынан кийин Абжалиев кызматын тапшырган. Айлык кыскарды, мамлекеттик мүлк фондунун чечими менен бардык топ менеджерлердин айлыктары бир топ эле кыскарды. Менин айлыгым ушу 200 000 жетпеген акча. Мегаком компаниясы Кыргызстандагы эң ири мобилдик байланыш болуп саналат. Бул компанияга таандык 3 миллион абоненти бар. Бирок Жаманкулов компанияга келгени ишти илгерилетпестен президент Сооронбай Жээнбековтор менен ымала санашып жүрүп, Биримдик партиясынын сап башына кирди деп сындагандар чекеден чыгат. Акылбек Жаманкулов ошо Мегакомду оңдойм, ошо Мегакомду аябай киреше кылып өнүктүрөм деп барып алып туруп, кайра баягы Сооронбай Жээнбековдун кудасы Абжалиевдин агасын кызматка алып, ар кайсында аларга очойто айлык коюп, өзүнө очойгон 200 000 деген сом айлык койгон, бул өзү акылга сыйбаган иш. Мындай ууруларды, мындай 200-дүлөрдү кызматка алып, биз барктап жүрүп мынакей мамлекеттин деңгээлин түшүрүп атабыз. Акылбек Жаманкулов кызматтан кеткен соң байланыш тармагын тереңден билген адис келет деп турган чакта мурда Мегаком компаниясын 6 жыл башкарып кирешелүү тармакка айланта албаган Азат Базаркуловдун кайра келиши көпчүлүктүн купулуна толгон жок. Мегаком компаниясына чыныгы иш билгемес адамдар олуттуу кызматтарды ээлеп келишет. Алсак буга чейин байланыш тармагынан түшүнүгү жок Мейербек Мискенбаев аталган компанияда май талкандуу кызматта иштесе, бүгүнкү күндө Төрөхан Жунусбеков аттуу жарандык активист Мегаком компаниясынын директорунун кеңешчиси болуп келет. Сапар Акунбеков, Көчөр Кубанычбеков, 7-канал, Бишкек.